Бул эме, Туркиядан чыккан ырлар жыйнагы, ар кандай өлкөлөрдүн акындары бар. Şimdi Евроазия, бул Аскектен чыккан бир китап. Бул Гурайым Кутушевнанын şiirin orada tercüme ettim ve bu kitabı vermiştim ve burada yer aldı. Şimdi o kitabı ben takdim edeceğim. Gururla, sevinçle, mutlulukla. Өтө баа жетпес акын, жүрөгү ушунчалык сонун. Мен жөнүндө аябай сонун ырларды жазып келет. Азыр менин өзүмдүн жүрөгүмдөн, чын жүрөгүмдөн айтып жатам буну. Мен үчүн кыргыздын эң мыкты акыны дейм. Буурайым айымга ушул китепти тапшырып койсом. Азыр Туркияда Бурайым айымдын ыры окулуп атат да. Куттуктаймын.